Салам достор, каналыма кош келиңиздер. Бүгүн сиздер менен тооктун этинен аябандай даамдуу кечки тамакка казан кебап жасайбыз. Өтө даамдуу болот. Сиздер да жасап көрүңүздөр. Видеонун аягына чейин карап, мен менен бирге болуңуздар. Каналыма каттала элек болсоңуздар, каттала кетиңиздер. Анда эмесе кеттик. Эң биринчи тооктун ушундай сан этин жакшылап тазалап жууп алабыз дагы. Мариновка кылып алабыз. Бул жерде кара мурч, татымына жараша туз салабыз. Андан кийин тооктун этине арналган приправа салып, май куябыз, соевый соус куюп, жакшылап аралаштырып, этти жарым саатка мариновка кылып, үстүн жаап коюп коебуз. Мынакей, аралаштырып койдук. Эми үстүн жаап кое турабыз. Ага чейин биз картошкаларды жакшылап таза жууп, арчып, ушундай кылып чоң-чоңун экиге бөлүп алабыз. Ал эми кичинекейлерин болсо бүтүн боюнча эле салсак болот. Казаныбызды дактап алып, казанга майдан куюп, жакшылап дактап алып, картошкаларыбызды куруп баштайбыз. Мынакей, ушундай көп өлчөмдө 1 литрге жетпеген 800 миллиграмм ушундай май куюп алабыз дагы. Картошкаларды кызартып, кууруп алабыз. Картошканы кууруп жатканда улуу отто эле кууруй бериңиздер. Мынакей, эки жагын кызарта кууруп алабыз дагы. Мынакей, биздин картошкаларыбыз кыпкызыл болуп куурулуп чыкты. Бул жерде картошка бышышы шарт эмес, бизге жөн гана кызыл кылып кууруп алган картошка керек болот. Ал эми ошол эле майга биздин тооксан этин ушундай кылып салып, бул этти дагы кызаргыч акты кууруп алабыз. Мынакей. Бул даамды сөзсүз түрдө үй бүлөңүздөргө, жакындарыңыздарга жасап бериңиздер. Бата болот, ошону менен бирге эле аябандай даамдуу тамак болот. Мынакей, эттерибизди да кууруп алдык. Ушундай кылып чыгарып алабыз дагы. Майдын ашыкчасын ушундай башка идишке куюп алабыз. Буну калган тамактарга да колдонсоңуздар болот. Андан кийин түбүнө кичине май калтырып, биздин кууруп алган картошканы салып, үстүнө этибизди салабыз дагы. Картошкабызды кууруп жатканда туздаган эмеспиз, туздан сээп алабыз кичине. Андан кийин этти салып, үстүнө жарым стакандай суу куюп, отубузду кичине пасайтып, бир 40 минутада бышып чыгат. Капкагын жаап, дымдап бышырып алабыз. Мынакей, 40 минутадан кийин биздин казан кебабыбыз даяр болуп калды. Аябандай даамдуу, сонун тамак болуп чыкты. Мынакей, картошкалары да сонун болгон. Мынакей. Ушундай кылып салып алдым. Эми казандын түбүндө калган майдан ушундай кылып үстүнө куюп койсоңуздар, адан сайын шордуу, сонун болуп чыгат. Мынакей, эми дасторконго үстүн кооздоп, пияздан сээп тарта берсеңиздер болот. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Сиздерге жагат деген ойдомун. Алдыда дагы жакшы рецепттер менен бөлүшкөнгө аракет кылам. Эгерде кандайдыр бир сурооңуз болсо, же түшүнбөй калган жерлериңиз болсо, комментарийге калтыра кетсеңиз, мен сизге сөзсүз түрдө жооп берем. Мынакей, даамын татып, жеп да көрдүк. Картошкаларыбыз, эт бардыгы сонун болуп бышкан. Баарыңыздарга чоң ыраазычылык. Кийинки видеодо көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар. Каналыма каттала элек болсоңуздар, сөзсүз түрдө катталып калыңыздар. Аман болуңуздар.